Алла Таалам мээримдүү, ырайымдуу баарыбызды жаратуучубуз. Баарыбызда канча жакшылык болсо, баардыгы Алланыкы. Ар бир чач, ар бир каш, ар бир кирпик Алланыкы. Өзүнөн өзү эч нерсе болбойт ал. Сууга сүрөт тарткан, өң берген, болсо бир тамчы суу элек. Ошол жерден чач чыгарган. Чачтыкы өзүнчө, каштыкы өзүнчө, кирпиктик өзүнчө, сакалдык өзүнчө. Алла Таалам кандай кылып бизди жаратты? Өзүнүн кудурети менен, мээрими, ырайымы менен, өкүмү менен жаратып. Пендени Алла Субханава Таала бактылуулук үчүн жараткан. Бактылуулук үчүн сыноону берген. Тандоо каалоону берген. Кааласаң танда жакшылыкты, кааласаң танда жамандыкты. Ыктыяр сен деди. Мынакей туугандар. Өткөнкү сабакта айттык эле, Бухари шарифте, Муслим шарифте келет, Абу Хурайра разияллаху анхудан Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат, Алла айтат экен, ана инда данни би абди. Мен пенде мен тууралуу кандай күмөн кылса, ошондой мамиле кылам. Ва ана маху ида дакарани. Качан да ал мени эстесе, мен ал менен бирге. Алланы эстөө улуу неймат. Буну зикир деп айтып коебуз. Алла Таала айтып атат. Мен эстегиле, көп эстегиле. Я юхаллядин аману дукуруллаха дикран катира. Башка бир риваятта ва ана маху хина ядкуруни. Мен ал менен биргемин, качан да ал мени эстесе. Фа ин дакарани фи нафсихи, дакартуху фи нафси. Эгер да ал өзүнчө эстесе, мен дагы аны өзүмчө эстейм. Ва ин дакарани фи малаин, дакартуху фи малаин хайрам, фи малаин хайрам минху. Эгер да ал бир жамаат да эстесе, чогу жамаат болуп эстесе, мен алардан жакшы жамаат, периштелердин жамаатында эстейм. Ва ин такарраба илайя шибран. Эгер пенде мага бир карыш жакындаса, такаррабту минху зираан, мен ага бир кол жакындайм. Ва ин такарраба илайя зираан, такаррабту минху баан. Эгер да ал мага бир кол жакындаса, мен ага бир кулач жакындайм дейт Алла. Ва ин атани ямши, атайтуху харвалатан. Эгер да ал басып келсе, мен жүгүрүп барам. Алла Таала жүгүрүүдөн, дене мүчөлүүдөн таза зат, аруу зат Алла Таала. Бунун мааниси Алланын ырайымы ушунчалык пендеге жакындай деген. Биз ибадат менен жакындасак, жараткан Алла Таала өзү элими менен, кудурети менен, ырайымы менен бизге ушунчалык жакындайт. Бул хадиси кудусиде мусулмандарга кызыктыруу бар. Кубантыруу бар. Эскертүү бар. Качан сен ибадаттын эшигине кирсең, Алла Таалага жакшы күмөн менен кир дегенчи. Мындайда жакшы күмөн кылуу Алла Таала тууралуу бул ибадат. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям дүйнөдөн кайтаардан 3 күн мурда Жабир разияллаху анху айткан: "Жабир, Алла тууралуу жакшы күмөндө бол. Асбы Алла Тааланын фарызын аткарып атас жакшы күмөн менен. Алла кабыл кылат, сооп берет" деп жакшы күмөн менен намаз окуш керек экен. Дуа кылып атканда дагы жакшы күмөн менен. Алланын буйругу: "Эми жакшы күмөн кылыңыз. Эми кабыл болобу, болбойбу, кандай болуп калат" дебей, экиленбей, шектенбей, үмүтсүз болбой, жакшы күмөн менен. Алла кабыл кылат деген күмөн менен. Алла кечирет деп. Кечирим сурасаңыз, Алла Таалам кечирет. Тоба кылсаңыз, Алла тобаңызды кабыл кылат. Кажетиңизди сурасаңыз, Алла Таала берет. Албетте, бүгүн береби, эртең береби, дүйнөнүкүн береби, ахиреттикин береби, сизге кичинекейинби, чоңун береби, Алланын илиминде бул. Бирок берет анык. Пенде сурап Алла бербей коюу мүмкүн эмес. Суратпастан туруп Алла канча берип атат. Ошон үчүн жакшы мына бул жердеги мынал хадисте туугандар, мусулманды кызыктыруу, Аллага жакындаганга аракет кыл. Күн сайын жакындаганга аракет кыл.
Жакшы амалдар менен жакындайсың. Ибадаттар менен жакындайсың. Бир ошондо жакындап атканда күмөн жакшы болсун. Кандай күмөн жакшы болсун? Инша Алла, Алла Таалам кабыл кылат деген. Ошон үчүн айтат, зикирге, бардык ибадаттарга, бардык жакындыктарга киришкениңде Алла Таалага күмөнүң чырайлуу болсун. Алла кабыл кылат амалыңды жана ага сооп берет деген. Анткени Алла Таала сооп берүүчү дагы, кабыл кылуучу дагы. Айкөл эси. Алла Таала улуу зат. Канчалык сизде кемчилдик болсо, күнөө болсо, сиз аны карабаңыз. Алланын улуулугун караңыз. Сиз өзүңүздүн катаңызды, алсыздыгыңызды карабастан, Алланын күчтүүлүгүн, берешендүүлүгүн карап үмүт кылып, жакшы күмөндө болуңуз. Мусулман адам дайым Алла Тааладан жакшы күмөндө болуш керек. Канчалык ооруп атса да, Кудайым иншалла шипа берет. Кандай башыңызга кыйынчылык келсе, сыноо келсе, Кудай кааласа иншалла бул кетет. Эч качан чөкпөш керек. Алла Таалага альхамдулилла бул бардыгы жеңил. Аллага эч кандай кыйын эмес. Алла Таала ошо сыноону ар кимге көтөрө алганда жараша берет. Бул сыноонун аркасынан көптөгөн жакшылыктар бар. Көптөгөн ачылыштар бар, көптөгөн даражалар бар. Сабырсыздыктан сабырдуулукка өтүп, жаман күмөндөн жакшы күмөнгө өтүп. Эң жаман нерсе билесизби? Башына абал келсе дагы эле күнөөнү таштап алган. Башына сыноо келди, кыйынчылык келди. Дагы деле күнөөнү улантып эле жасап атат. Тооба кылгандын ордуна, ошол арам, жаман нерселерди таштагандын ордуна, кайрадан ошол улантып, бул эң жаман нерсе. Качан мени эстегенде, мен алым менен биргемин дейт Алла Таала. Бул дагы бизге чоң кушка бар. Өтө улуу кудайлык белек. Алла Тааланы адам баласы зикир кылганда, демек альхамдулилла Алла мен менен бирге экен деп зикир кылыш керек экен. Ла илаха илла деп. Пайгамбар айткан, афзалы зикир ла илаха илла. Ва афзалы дуа альхамдулилла. Зикирлердин эң абзели Ла илаха илла. Ушул экен. Дуалардын эң абзели альхамдулилла экен. Ошон үчүн зикир кылып атканда адам баласы жакшы күмөн менен зикир кылып, Алла мени эстеп атат. Алла мен менен бирге, Алланын колдоосу, Алла Таалаанын сактоосу, коргоосу мен менен бирге деп. Демек ушундай болгон соң пендеге Алла Таалага адеп кылуу важип болот. Жана толугу менен көңүл буруу важип болот. Алладан башкага кайрылып, башка нерсени эстебестен толук кунт коюп, Алла Субханаху ва Таалааны эстеш керек. Анткени сиз Алланын ырайымы менен курчалгансыз. Алла Таалаанын коргоосу менен курчалгансыз. Алланын зикиринде. Демек эч кимден коркпой Алладан башкадан. Куранда Алла Таала айтат: "Идякул ли сахибихи ла тахсан инна Аллаха маана". Куранда аятта Ибрахим пайгамбар, пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам менен Абу Бакр Сиддик разиллаху анхуну булар Саур деген тоого качышканда хижратта Мекке мушриктери пайгамбарыбызды өлтүрөбүз деп калышты. Меккеден чыгарбай камап калайлы, кармап калайлы, өлтүрүп калайлы деген шайтандын кеңешмелери болгон. Ага чейин эле ыйманы бар мусулман эркек аялдар баардыгы Мединага хижрат кылып көчүп кетишкен. Пайгамбар уруксат берген, жолдомо айткан, пата дубаларын берип турган, өзү болсо Алланын буйругун күтүп турган. Алла Таала буйрук берди пайгамбарыбызга: эми чыксаң болот Меккени таштап Мединага деп. Пайгамбарыбыз ошол бир мындай 9-10 чаш учурларында эле Абу Бакр Сыддык разияллаху анхунун үйүнө барып, эми даярдан буйрук келди, чыгып кетебиз деп баардыгын айтып, ал жерде эки төөнү даярдап, анан ошол жерде Меккеден Саур деген тоого качып, ал жерде 3 күн жашынып, андан кийин жол тартып Мединага кетишкен да. Ошол жака чыкканда
Mekke müşriklerine kandaydır bir kavar bilinip kalat dağı. Bunlar artınan çüp izleyip. Her jaktan izleşet. Toğa da çıkışa. Toğa çıkıp ünkürde olat bular. Şol toğa çıkıp karap. Abu Bakır Sıddık razıyallahu anh aytat. Eğer de bul müşrikler deyip. Өздерінің путчағын лемындай қарағанда баштарын ылдый қылыпчы бізді көріп қалмақ дейді. Бірақ іздеп барып ем жаратқан Алла Тағала сақтайым десе барлық нәрселер ошо нәрсені сақтағанға әрекет қылып қалады екен да. Алланың сақтау сыпаты жүздөнсө барлық нәрселер сақтағанға себеп болып қалады. Егер де Алла Тағаланың жоқ қыла тұрған сыпаты жүздөне тұрған болса болор болбаған нәрсе ушунун өлгөнүнө жоқ болғанына себеп болады да. Жөнөк ойленерсе алла сактайын десе эч ким аны жок кыла албайт жок кылам десе эч ким аны сактай албайт ошол жерде анан кийин субханалла көгүчкөн келип жумуртка таштап жөргөмүч келип өзүнүн үйүн сала коюп булар ойлойт эмуга бул көгүчкөн келип жумурткаса жөргөмүч үйүн салып атса анан кийин мына жактан карап ошол жерде Абубакыр Сыддык разияллаху анхунун кичинеэ кыжалат болот пайгамбарыбызга кокс эми өзүнө да кыжалат болгон эмес пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга кыжалат болду булар эми кармап алса кичине уятсыздык кылып анындай мындай жамандык жектирип койбосун дейт да кыжалат болуп атканда мына айтат идиякул ли сахибихи пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтып аткан эле шеригине Абубакырга ла тахзан сен кайгырба Инналлаха маана Алла Таала биз менен бирге деген да. Вообще кыжалат болбо деди. Кайгырба. Алла Тааланын жардамы биз менен бирге. Эмне кайгырасың? Кыжалат болбо. Ушинтип ушу пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Абу Бакр Сыддык разияллаху анхуга айткан сөзү мына. Инналлаха маана деген Алла Тааланын биз менен биргеликте жардамы биз менен биргеликте. Ошондой эле Алла Тааланын жардамы бирге болуусу Хазрет Муса алейхиссалам менен Харун алейхиссалам эки пайгамбарга Алла Таалам Фираунга жиберип атканда Фираун залым эле канча деген жаш балдарды муздаган эмне деген зулумдук кылып адамдарды өлтүргөн Муса пайгамбарга Алла Таалам буйрук берген Фираунга даават бер жамандыгын таштасын иманга келсин деп эч такыр болбой койгон канча жолу мужизаларды берди тогуз жолу ар биринде сен сыйкырчы экенсиң деп кайра эле ыйман келтирем деп убада берип эле кыянат кылып чыга берген да ошолордун кезегинде Харун пайгамбарды да кошуп экөөнү жиберген Алла Таала идхаба ила фираун фа иннаху тага экөөңөр баргыла бар даават бергиле анткени фираун кутуруп кетти бул чектен чыгып кетти Алла Таала жолдомо берип эки пайгамбарга бир эмес эки пайгамбар Муса пайгамбар, Харун пайгамбар. Айтып атат. Ла тахофа. Экөөңөр коркпогула фираундан. Фираун аскерлери мындай, курал жарагы мындай, тигиниси мындай деп. Жок, коркпогула деп. Ла тахофа, коркпогула. Иннани маакума. Мен силер экөөңөр менен биргемин деди да. Алла Таала пайгамбарларды тарбия берип, мен силер менен биргемин. Эмне коркосуңар? Экөөңөр менен биргемин дейт курандын аяты бул иннани маакума кандай деген жүзүнчү номерде лексус жолу туруп калды ошону кичине алып коесуздарбы дейт иннани маакума асмау ва ара мен силер экөөңөр менен биргемин алла таала айтты асмау угамын кантип даават бересиңер угуп турамын ва ара көрүп турамын фираун эмне кыларын силер вообще коркпогула мынакей экөөнү жиберип атканда демек алла таала өзүнүн жардамын мен силер менен жардамым силер менен бирге деп айтып атканы ошондой эле муса алейхиссаламга кийин фираун менен көп кармашып калат дагы учур келет алла тааланын буйругу бани исраилди алып чыгып кетип калды алып чыгып кетет деңизге карай саарлап турса бани исраиль жок фираун аскерлери менен аркасынан түшөт барып деңизге такалат аркасында фираун келе атат жол жок тупик нар жагына түшсө сууга чөгүп өлөт аркага кайтса фираундун колунан кан төгүлүп өлөт ошол жерде анан кийин
Бани Исраил айтат, инна ла мудракун. Охо, биз кармалдык эми ушул жерде. Муса пайгамбар себептегенде буну ишеними Алла менен, Аллага таваккулу күчтүү. Алла субханаху ва таалан жардамы бирге. Калла, силер айткандай эмес. Биз кармалдык деп кармалбайбыз деди. Инна Робби саяхдин. Мынаке, ушул жерден кийин инна маия Робби саяхдин. Албетте, мен менен биргеликте Робум мага сөзсүз жолдома берет деди. Муса пайгамбардын айткан сөзүн караңыз. Мен Робум мен менен бирге дейт. Жардамы мен менен кошо. Колдоосу, коргоосу, жанат болбо, саяхдин. Сөз мага жол көрсөтөт. Азыр жол көрсөтөт деп. Алла Таала буйрук берди. Муса, ушу аса таягың менен деңизди чапкын деген. Деңизди чапканда 12 жерден жол бөлүндү. 12 жерден Бани Исраил 12 уруу эле. Ар бир урууга өзүнчө жол. Бир дагы тамчы аккан жок. Семент эле болуп калды. Суу. Бая деңиз жөн эле токтоп суу калды. Бардыгы бири бирин карап, мына шиши айнектен тигини карап өтүп аткандай, ушундай кылып туруп, 12 уру тең бири бирин карап өтүп кетти да. А? Андан кийин бул Куран аркасынан фараон келип калды. Булар бардыгы өтүп кетти тияга. Бар фараон аскерлери менен келди. Жол турат, даяр жол турат. Биз деле ушул жерден өтсөк болот окшойт деп. Бардыгы батканда Алла буйрук берди. Сууга, суу мурдуң мурунку өзүн кейпиңе келди. Ошол жерде бир дениге бардык өлгөн да. Айтылат китептерде, тарых китептеринде 1,600,000 киши дейт. Фираундун аскерлери менен. Фираун өзү кошо. Ошол жерде чөгүп баратканда фираун ыйман келтирген. Айткан Бани Исраилге жиберилген пайгамбарлардын кудайына ыйман келтирдим деди. Жебраил периште фираундун оозуна суу толтуруп берди. Оозуну жап. Эмне үчүн? Алланын ырайымы күчүнө кирип козголуп кетип фираунга да тоба насип болуп кетпесин депчи. Бирок болсо кыйкырган бол. Бир кеч болуп калды. Себеп дегенде пайгамбарыбыз айтканда алкымга келгенге чейин тобасы кабыл эле. Иманы да кабыл болот эле. Алкымга келгенден кийин ыйман келтирдим кабыл эмес. Алкымга келгенден кийин тоба кылса тобасы кабыл эмес туугандар. Ошого чейин ким ыйман келтирсе ыйманы кабыл, тоба кылса тобасы кабыл да. Эми урматтуу мусулман бир тууган, качан биз Алланы эстесек, Алла бизди эстесе. Бирок Алла Тааланын эстегени бизди эстегендей эмес да. Алланын эстегени улуу. Алла субханаху ва тааля пенде Алланы зикир кылганда Алла пендени зикир кылат. Бирок Алланын зикири пендеге болгон зикири улуу. Тарику такарруб иля Аллахи тааля ва аль-кыям биль ибадат аллати шараха Аллаху тааля. Бир нерсени эске алып коёлу туугандар. Аллага жакындык барго бул ар бир адам өзүн оюнан чыгарып эмнени түшүнсө ошондой жакындай турган жол эмес. Бунун эшиги пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям. Демек Алла Таала шарият кылып берген жол менен гана жакындай алат. Аны пайгамбарыбыз гана айткан. Ошол жол менен пайгамбарыбыздын берекеси менен сиздерге биздерге берилген шарият жолу берилген. Ошол шарият жолу менен гана пенде Алла Таалага жакындай алат. Өзүнүн чыгармачылыгы менен жакындай албайт. Ошон үчүн ибадатты мындай кылайлы, тигиндей кылайлы деп. Бул пенденин колундагы иш эмес. Пенделер ойлонуп бир келишимге келип, ушундай ибадаттын жол жобосун ойлоп, андай эмес. Намазды айтыңыз, орозону, зекет, ажылык кандай болбосун. Бунун бардыгын жол жобосу Алланын тарабынан келген. Ибадаттын жолдору. Куранда Алла Таала айтат: ва иннака ла тахди ила сирати мустақим. Сирати Аллахи аллази лаху ма фис самавати ва ма фил ард. Ала ин Аллахи тасирул умур. Албетте сен түз жолго жолдойсуң. Түз жолду көрсөтөсүң. Пайгамбарыбыз айтып атат. Алланын жолуна, Аллага гана таандык,
Асмандағы жердегі бардық нәрсе қавардар. Бардық іштер Алла Тағалаға қайтып барады дейді. Алла Тағаланың шариаты Пайғамбар Расулына Аллаһу алейхи ва саллям алып келген ошол Аллаға жақындата тұрған жол, Аллаға сүйкімді қыла тұрған жол ошол. Демек Пайғамбар Расулына Аллаһу алейхи ва саллям бізге емнені аманат қылып алып келіп таштап кетті бе? Ошоны қарманғанымызда ғана біз Аллаға жақындайтынбыз. Жана Алла Тааланын сүйүүсүнө ээ болот экенбиз, мухаббатына ээ болот экенбиз. Мусулман адамга важип болуп эсептелет. Пайгамбар Мухаммад алейхиссаламга ыктыда кылуу, ээрчүү жана өзүнүн жашоосунун максатын Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламды имам кылсын деп. Мына Пайгамбарыбыз имам. Эмненин имамы десе, жашоонун имамы. Жол баш. Бізге ел емес, бүткіл адам затқа пайғамбарыз имам. Пайғамбарызға ешкім имам емес. Пайғамбарыз барына имам. Бардық пайғамбарлардың имамы. Алдыда тұрған жол башчыны, мына имам. Жетекші, жетекші. Башчы пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям. Әлбетте, ибадатқа келе тұрған болсақ, ибадаттың тәсірлері бар, сырлары бар, нұрлары бар. Туғандар ибадат деп өзі пендені мойнындағы Алланың ақысы. Бұл ибадат. Ибадат деген емне десе, бұл Алланың ақысы. Пенделерді мойнындағы Алланың ақысы ұшыл ибадат. Кейбір алымдар өз мұндай деп шешмелеп берген ибадатты. Алланың ұлылығын, чексіз ұлылығын алдында өзіңіздің өте қордуыңызды мойныңызға алып, жаратқан Алла Тағалаға құлшылдық қылғаныңыз ибадат. Шоның үшін айтылады, «Аль-ибада хи хаққуллахи тааля аля ибади». Демек, ибадат деп туғандар, Алла Субханаху ва Тааланың ақысы екенде, ибадат Алланың ақысы. Ұшыны біз білейлі, ұшыны мейізге, жүрегізге отырғызайлы, ибадат Алланың ақысы. Атауыздың ақысы бар, апауыздың ақысы бар, бір туғандарыздың ақысы бар, аял балачақауыздың ақысы бар, әркімдің ақысы бар. Біреуізге болғанда ақыңыз бар. Пайғамбарымыз айтқан ғой, мұсылманды мұсылманға болған ақысы бешеу деп. Иә, салам берсе, жауап беріш керек, чүч көрсе, альхамдулилла десе, ярхамкалла деп жауап беріш керек, чақырса үйіне барып қойыш керек, тамаққа чақырса қаул алып қойыш керек, ауырып қалса авалын сұрап қойыш керек, өліп қалса жаназасына тұрыш керек. Бұл мұсылманның мұсылманға болған ақысыды. Демек, құқықтар бар, бірақ туған ибадат Алланың ақысы. Алланың жеке өзінің ақысы. Жеке өзінің ақысы. Хақ зати деп қояды. Құранда Алла мындай дейді. «Я айюханнасу убуду роббакумун лади халакакум валладина мин кабликум лааллакум таттакун». Ей иман, ей адамдар. Ей адамдар, сілер өз робыңарға ибадат қылғыла. Ал сілерді жаратқан, жана сілерді мұрдағыларда жаратқан, мүмкін сақтанарсыңар Алланың азауынан, мүмкін сілер Алланың ачусынан, мүмкін Алла Тағаланың ғазауынан сақтанарсыңар. Ибадат қылғыла деп отыр. «Аллади жаалакум арда фираша». Ал ұшындай зат сілер үшін жерді төшек қылып қойды. Жерді Алла Тағалам төшеп қойған. Үстінен бас жүрес, бардығымыз. «Оссама бина» асманды не қылып қойды? Көтеріп қойды. Құрып қойды, бина қылып қойды. «Уанзала минәссамаи маан» асмандан суыны жадыр отады Алла Тағалам. Асмандан суыны жадыр отады. Жамғырды шүр отады. «Фа ахрыжа бихи мин астамарат ризқан лакум» ошо су арқылу мөмө жемиштерді шығарып отады, сіздерге ырысқы бериш үшін. Жамғыр жауаса, түшім, үрін, барыз білеміз. Бір екі жыл жауай қойсын, үшін не ұнаткен? Адамдар, айуандар қырылы өле қалады. Алла Тағалам, қар, мөндір, жамғыр, арқылу, қанша деген жер жемиштерді жерден шығарып, бізге ырысқы қатары, бізге емес, айуандарға да ырысқы қатары береді. Құранда айтады, «Уанзала минәссамаи маан» жана Алла түшүрді асмандан сууну, мындайча айтканда жамгырды жадырды, фа ахража бихи мин астамарати,
rizqan lakum. Oşa arqulu mümü cemişleri cerden çıkartat sizlere rızkı veri üçün. Fela tecealu lillahi andada. Şonduktan siler Allah Ta'ala'ga tengdeş kılvağla. Allah Ta'ala başka der seni tengdep koyvağla. Mahluktu tengdevegile. Ve antum ta'alamun bilip durup. Sizler bilesiler Allah'dan başka hiç kim bu nerseni kıla alvastığın. Hiç kim cerdi töşüp, asmandı tike turguzup, asmandan camurdu cadırıp, ırıskı verip, pendeni cerat verip, hiç kim bunun kolundan gelmeyin. Uşunu bilip durup da hem Allah Ta'ala'ya şerik keltiresin. Allah Ta'ala'ya tengdeş kılvağla hiç kim dedi. Demek biz barız Allah Ta'ala'nın kuluvuz. Barızın jaratuvçuvuz Allah. Moynuvuzda kulçulduk. Oşan atı ibadet. Allah Subhanahu ve Ta'ala'ya şun bu jerdegi ayatta ya yuhannasu ubudu rabbakum allazi halakakum vellezina min qablikum leallekum tattaqun dep atqanı. Muna qarağız. Sizlerdi jaratdı robunlarga sıyın qıladı otat. Robunlarga ibadat qılıqladı otat. Hiç kim hiç kimni jarata almaytkeni bilebiz. Hiç kim özün özün jaratqanındagı bilme hiç jarata alwaganını da bilebiz. Anda bizni kim jaratdı degen soru. Kim bizni joqtan bar qıldı? Etap etap menen bu dünyaga alıp keldi. Albette Allah. Бүткіл аламды жаратучы Алла. Ошоға ибадат қылғыла. Қандай ибадат қыласыңар? Пайғамбарды жібереміз, ал үйретеді, көрсетеді, ошоның жолында ибадат қылғыла. Жаратқаннан кейін деле Алла Субханаху ва Тааля жаратуысы өте чоң немат. Бізді жаратпай қойсам не болмақ? Жаратқанда дағы инсан қылып жаратқаны чоң немат. Құдай сақтасын бір. Бақа қылып жаратып, ит қылып жаратып, жылан қылып жаратқанда, әркімнің ташын жемек бізде. Алла Тағала инсан қылып жаратып қойды. Инсандардың арасынан да мұсылман қылып, иман менен жаратып қойды. Жаратушыны таңдай тұрған қылып. Шексіз Алла Субханаһу ва Тааля шүгірлер. Жаратқаннан кейін дағы біз бейқажет бола алмаймыз. Мындай айтқанда, мұқтажсыз емеспіз, дайыма мұқтажбыз Алла Тағалаға. Алланың тәрбиесіне Qorqosuna, saxtosuna, ırısqısına, daima biz muhtacız, rayımına. Oşon üçün Allah'a şükür qılıp, ibadat qılğıla, jana ağa qalıs bolğıla, tengdeş qılvağıla, mına bilip turup. Sizlerdin mına özüñördün qolduñar menen buttardı çegip çegip, adamdın süretin, ayvanın süretin qılıp, oşoğa sıynasın. Al sana payda berbey, ziyan da berbey tal. Sen ününü dele uqpay. Алсы ал Кудай эмес ал. Демек ибадат Алла Тааланын акысы экен пенделердин мойнунда. Хазрет Муаз деген сахаба болгон. Муаз ибн Джабаль. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам бир жолу айткан Муаз дегенде Лаббай о Алланын элчиси деп. Пайгамбар сонун чыкпай калды. Бир аздан кийин дагы эй Муаз деди. Лаббай я Расулалла деп. Да бир аздан кийин о Муаз деди. Дагы Лаббай деп. Эмне үчүн кайра-кайра? Толдык көңүлүн буруш үчүн. Анан пайгамбар суроо таштады. Билесиңби деди. Алланын пенделердин мойнунда болгон акысын. Пендеги мен сиз. Хал тадри ма хаккулла ала ибади. Билесиңби? А тадри ма хаккулла ала ибади? Муаз разыан жооп берди. Аллаху ва расулуху аалам. Алла Алланын элчиси билишүрөк деп. Пайгамбар узан ушул жерде айтып атат. Угуп алыңыз. Алланын акысы пенделердин мойнунда. Эмне экен десе, Алла Таалага ибадат кылып, ага ширк келтирүү. Болду. Алланын акысы биздин мойнубузда. Биз Аллага ибадат кылайлы. Ошон үчүн жаралдык биз туган. Аллага ибадат кылыш үчүн жаралдык. Алла Куранда айткан: "Ва ма халактул джинна вал инса илля лиябудун". Инсан менен джиндерди мен өзүмө ибадат кылыш үчүн гана жаратканмын. Дүнйө келип ибадат кылбай кетип калса кандай деген бул э? Өзүбүздү жараткан Алла Таалага сыйынбай кетип калсак кандай бул деген? Ошон үчүн мына туган айтып атат: "Хаккуллахи аля ибади аябудуху ва ла юшрику бихи шайя". Алланын акысы пенделердин мойнундагы. Пенделер Аллага ибадат кылсын, ага эч бир нерсени теңдеп, теңдеш кылбасын. Ширк келтирбесин. Андан кийин Муаз разыяллаху анху пайгамбарыбызга айтты: "Эми
Atadri ma hakkul ibad an Allah ida abaduhu ve lem yushriku bihi şey'a. Eğer pendeler Allah'a ibadat kılıp şirkele geltirmese, anda pendelerden hakkısı Allah'ın cevapkerçiliğinde. Hem de kendini bilesin mi dediler. Yok. Allah Allah'ın elçisi bile çürük tep cevap verdi. Peygamber Resulü bunday dedi. Uğval, Muaz, eğer de pendeler Allah'a ibadat kılıp şirk geltirmese, anda Allah Teala alardı azapta vağanı, şu pendelerin hakkısı dedi. Bir rivayette alardı geçirgeni, bir rivayette alardı beyişke girgizgeni, bir rivayette alardı azapta vağanı, buna pendelerden Allah'ın moynundaki hakkısı. Allah'ın moynundaki hakkısı degen Allah Teala'nın moynunda hiç neresi bunda millet emez. Bunu uşul takriman dep koyat, şarafatan Allah Subhanahu ve Teala şu pendeni bir süyündürüğü için, gönlünü götürüğü için, sıyı hürmat görsötüğü için buna benim moynumda dep moynunu alıp koyuyor. Atak Allah Teala'nın moynunda hiç neresi vacip emez. Hiç neresi millet emez. Ha. Geçirüğü, rızkı berüğü, beyişke girgizü, sakto, Allah'ın boyunda millet demez. Bir Allah Subhanahu ve Teala, şu iman keltirgen pendelerden, gönülün götürü maksatında, sıyırmat bularga tartılığı maksatında, buna benim boynumda sizlerge cerden beri, sizlerin günün gördü geçirü, azapta o, beyişke girgizü, dozoktan sakto o, depayı kanıtı. Karanç, Allah'ın gandayı köldürü. İnsanlarla emes, perişteler dağı, cinler dağı Allah Subhanahu ve Teala'ya ibadet kılar. Ve lehu man fis semavati vel ard ve man indahu la yestekbiruna an ibadeti. Allah'a kana tağındık. Asmandağılar, cerdegiler, canı Allah'ın aldındağı, Allah tekeverler işbetti. İbadatından, hemen ibadet kılvay koygan ne? Bu tekeverlik. İbadet kılvay koygan tekeverlik. Hakikattan cüz yürü teke verlik tuğandı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytkan da teke verlik kimdi cüreğinde kıpınday olsa beş kirveydi. İnne Allah'a cemil yuhibbul cemal. Birok cakşı giyim giygen, cakşı but giyim giygen bu teke verlike girveydi. Allah Teala çıraylı, çıraylı da cakşı kırıt. Teke verlik ne degen de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cevap ergen. Tekeverlik deyen, batarul hak ve gomtun nas. Hakikattan cüzü yürü, adamlar da kemsinti. Uşu tekeverliyken. Hakikattan cüzü yürü, Allah'dan cüzü yürü. Allah'ın dininden, ibadatından cüzü yürü. Moyunsun bo, bu tekeverlike girip olan. Cihir asman tekeverlen bey. Cihir asmandan çok perişteler var. Alar tekeverlen bey, Allah'a ibadat kılar. Biz kişindeki pende Allah Teala'nın bir tanesi sudan yaratır. Biz niye teke verilenemez? Kur'an'da Allah Teala ayet edat. La yestekbiruna an ibadeti. Allah'a ibadet kıldan Allah teke verilenmiş bey. Cana alar sağır geç Allah Teala'ya tesbih ayet duruşat. Sağır geç. Tokta oy Allah Teala. Allah üçün ibadet kılgandı manisi. Demek Allah Teala emne nersege buyruk berse, oşon atkaru. Amal bolsun, sözlerden bolsun, bütkül alamın robosuna kulçuluk kılığını eski alıp durup. Kalıs Allah üçün ibadet kılı. Muna ki ibadatlı manisi gandayken, Allah Teala'nı cakşı görüp, özün koru alıp, cakında gandı niyet kılıp, Allah'ın buyruğunu atkaru, tuğandar muna İbadatlı manisi. Bizim dinimizde Allah Teala'nın buyruklarını atkaru degen mındayla kılgıla degeni kılıp buldağı. Kılvağıla degeni kılvağan buldağı. Misali jalgan sülöve dedi. Uğurluk kılva dedi. Bürege zulümdü kılva dedi. Bürene uşaktava dedi. Bürene akısın cive dedi. Zına kılva dedi. Allah Teala'nın buyrukları da buldağı. Uşlardı. Siz Allah üçün Allah Teala'dan korkup taştasanız ibadat bol besepteler. Sebep hadiste fakilet Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytkan İttakil maharim takun a'badan nas.
Арам нерселерден сактаныңыз, адамдардын эң мыкты ибадат көйү сиз болосуз. Жөнөкөй ибадат эмес, бул күчтүү ибадат. Намаз окуган жөнөкөй ибадат. Арамдан сактанган күчтүү ибадат. Бул өтө жөнөкөй эмес, бул күчтүү ибадат. Арамдан сактанган ибадаттын күчтүүсү. Чыныгы зикир, эң күчтүү зикир, эң абзел зикир, күнөө кылайын деп учурда напси түртүп атканда, ошол учурда Алланы эстеп күнөөнү таштап койгон экен да. Жөн деле мисалы тасбини алып, субханаллах, альхамдулиллах, ла илаха иллаллах, аллаху акбар, ла хаула ва ла куввата илля биллах, субханан маликул куддус, субханаллахи ва бихамдихи, субханаллахил азим, ла илаха иллаллах, малликул хаккул мубин. Мисалы бардыгы зикирлерге кирет. Бул зикирлерде бардыгына сооп бар. Улуу-улуу сооптор айтылган. Бирок булардан дагы эң күчтүүсү кайсы экен? Качан адамды напсиси күнөөгө түртүп аткан кезде, күнөө кылайын деген учурда Алланы эстеп, ошо күнөөнү таштасаңыз, бул эң улуу зикир экен. Демек, Алла Субханаху ва Таала пендени жаратып, инсанды жаратты. Буйрук берген, периштелер сажда кылган Адам алейхиссаламга. Баарыбызга буну буйрук берди. Адам алейхиссаламга сажда кылгыла деп. Бирок бул сажда ибадат саждасы эмес. Таазим, сый саждасы, такрим. Себеп ибадат саждасы жараткан Алла Таалага гана таандык. Башкаларга эмес. Абу Дауд Шарифте келет, Кайс ибни Саад деген сахаба болгон, радиллаху анху. Айтат да, бир шамга бар деди Хирага. Айерге барсак, ал жердеги адамдар өздөрүнүн ошо кечил аалымдарына сажда кылышат экен дейт. Кайтып келгенден кийин пайгамбарыбызга айтышты. О Алланын элчиси. Ахаку айюс жадала. Фа атайту Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям. Фа култ инни атайту Хира. О Алланын элчиси, мен Хирага барсам, адамдар өзүнүн аалымдарына, кечилдерине сажда кылышат экен. Сиз аларга караганда лайыктуусуз. Биз сизге эле сажда кылбайлыбы деди. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям жок деди. Алладан башкага сажда кылууга уруксат эмес. Эгер де Алладан башкага сажда кылууга уруксат болгондо, мен бүткүл аял затына буйрук бермекмин, күйөөлөргө сажда кылгыла деп дейт. Ушундан билсек болот, Алладан башкага сажда кылуу уруксат эмес. Ал периште болсун, пайгамбар болсун, инсан болсун, жин болсун, ким гана болбосун. Сажда бир гана бүткүл ааламдын Роббусу Аллага гана таандык. Экинчиси маалым болду ушул хадистен. Аял заты. Аял заты эми көп. Эне деле болушу мүмкүн, эже деле болушу мүмкүн, кыз деле болушу мүмкүн, келин деле, апа деле. Кандай болсун. Бирок күйөөсү бар аялдарга. Күйөөгө чыга электер да бар. Күйөөсү бар аялдарга эң биринчи аларга таазим эте турган өзүнүн күйөөсү болот. Ошон үчүн пайгамбарыбыз айтып атат. Эгерде Алладан башкага сажда кылууга уруксат болгондо, өзү уруксат эмес. Болгондо дейт. Анда мен аял заттарына буйрук бермек элем. Кимге сажда кылыла деп? Күйөөлөрүнө сажда кылыла деп. Ушул жерден билсеңиз болот. Күйөөлөрүнүн акысы даражасы канча бийик экен. Пайгамбарыбыз бекер айткан жок да. Кайсы аял дүйнөдөн кайтса күйөөсү ыраазы болгон абалда түптүз бейишке деди. Бир хадисте келет. Кайсы аял төрт ишти кылса, бейиштин сегиз эшиги тең ачык. Каалаганынан кирсин деди. Айюма имраатин саллат хамсаха ва сама шахраха ва таат баалаха ва ахсанат фаржаха ва тадхул мин айи абвабил жаннати шаат. Кайсы аял болсун айырмасы жок. Кайсы кандай өңдө, кандай байлыкта, кайсы заманда айырмасы жок. Беш вакыт намазын окуса, Рамазан айында орозосун тутса,
güyesine başı ise uyattı ceri ne verin saktasa beyişli sekiz yaşı giten açık kayısınsından kalasa göre versin dedi. Bana da yakalar. Demi kurmattı Туғандар, жаратқан Алла Субханаху ва Тааляға ибадат қылу бұл чоң шараф, чоң сыймық. Инсанның мақсаты улы бақтылулық. Ибадат менен Алла Тааляға жақындайтын. Ибадат менен жақындайды. Ошон үчүн намаз окутабыз, Аллага жақындайбыз. Орозду тутабыз, жақындайбыз. Кайрымдылык кылатас, жақындайсыз. Зикир кылатас, жақындайсыз. Дуа кылып отасыз, жакындайсыз. Сажда кылып отасыз, жакындайсыз. Ибадатта Алланын ыраазычылыгын максат кылып, жана Алла Таалага жакындоо сезимин ойго түшүш керек да. Куранды окуп атканда Алла Субханаху ва Таалага жакындап атам деп окуш керек. Алла Таала менин мынакей окуп аткан Куранымды угуп атат деп. Бул суроолорго көбүрөөк кезек берели. Бисмиллахиррахманиррахим. Мен Египетке илим алганы баргым келип жатат. Бирок менде каражат жагынан шарты болбой жатат, шартым болбой. Эмне кыларымды билбей коркуп жатам. Илимге аябай кызыгым. Билет кызыгым келип атат деп чыгып жатат. Күтүп жатам. Устаз дуа кылып, Алла жеңил кылсын. Кыжалат болбоң. Египет болсо Кыргызстанда деле медресе толтурак. Ушул жерден эле сизге сабак бере тургандар деле көп. Егерде каражат болбой турган болсо проблема жок. Бияктан алхамдулилла бул жерден иншаалла жакшы дуа кыла бересиз, аракет кыла бересиз. Мүмкүн кийин каражат болгондо барып каларсыз. Бирок буякта дагы алхамдулилла азыр окусаңыз деле болот. Наоборот, мен айтаар элем жаштарга бүгүнкү күндө ушул доордо коогалаң, фитна, ар кандай фирка, ар кандай ушул немелер ачылып аткан учурда наоборот бизден кичине фундаментти алып ушул жерден жакшынакай өзүбүздүн мазхабыбызды, өзүбүздүн акыйдабыздан бекемделип, анан четке окуп келсе жакшыраак болот. Өзүнүн тилинен, эне тилинен. Алхамдулилла, бир аз иншалла сөздөрдү жакшы түшүнүп алып, анан барса жакшы. Себеп дегенде биздин тажрыйбабыздан маалым болот. Ошо эч нерсе албай туруп четке чыгып кеткен менен бир аз бул жактан фундаментти куюп алып туруп, анан чыккан айырмасы жер менен асмандай. Урматтуу ажеке, эртең кызымдын көзүнө операция жасалат. Жамаат менен дуа берип коюңуз. Амин, иншалла жеңил кылсын. Кызыңыздын көзүнө Аллахым шипа берсин. Жараткан Алла Таалам толук туруктуу шипа берип, сакайып кетип, сиздерге курсанчылык кылсын. Аллахым жеңил кылсын. Амин, амин, я Роб. Аллахум ашфиха. Намаз окуп жаткан адамдын астынан өтүү маселеси кандай болот? Мисалы, кесип өтүү. Экинчиси, артында намаз окуп жатса, алдында отурган адам туруп басып кетсе, артындагы адам намазын бүтүрө электе, бул экөөсүнүн күнөөсү кандай болот? Мындай чоң мечиттер барго, ушундай учурларда эки сапты таштап туруп, үчүнчүсүнөн өтүп кетсеңиз боло берет. Түшүндүңүздөрбү? Негизги хадис келет да, Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам айткан. Намаз окуп аткан адамдын алдынан өтүүнүн күнөөсүн билгенде ушул жерде 40 жыл турганы жакшыраак эле дейт да, күтүпчү. 40, өзү 40 эле деп койгон. Кээ бир алымдар аны жылга, кээ бир алымдар аларды айга, кээ бирлери өсө күнгө 40 күн болсо эле табаш эмес да, туурабы? Я. Сентябрдын канчасына чейин? 24'üne чейинби? Мечиттен чыкпай күтүп отурган эле. Бүгүн 14 болуп калды, 13'ү. А вот, вот, вот. Эми 40 күндөн тамаша эмес да. Анан кийин даватып барып көргөн жакшы эмеспи 40 күнү? Бир күтүп отура берөөнү. Ушунун күнөөсү ошончолук экен да, туугандар. Ошон үчүн намаз окуп аткан адамдын алдынан өтпөңүз, вообще өтпөңүз. Тыюу. Азыр бирок адамдар бейкапар, билбейт. Кээ бир адам билет, бирок эсинде жок, өтүп кете берет да. Эми кичине этиятты айлы, шариятты карайлы, пайгамбар айткан бул күнөө э. Адам намаз окуп атат, алдынан өтпөңүз. Анан кандай кылыш керек эми? Бирок ошол жерде фукахалар чоң айтып койгон. Бирөө тиги жерде окуп атса, бир өтүп кетсек болбойбу? Эмне кылайын? Болот. Окуп аткандан бир сап, эки сап таштадыңызбы? Үчүнчү жерден өтүп кете бересиз. Түшүндүңүз да? Окуп аткан киши мынакей бир окуп атканы өзү бир сап, дагы бир сап бар, андан кийин өтүп кете бересиз. Түшүндүңүздөр да?
Бұрық қачан? Қачан чоң мечіт болса. Намазханаларда болмайды. Намазханаларда ең ақырында оқса, бір сап, екі, үш сап болса да өтсеңіз деймін, болмайды. Анаңа кіше сабыр қылып, зікір қылып тұрыңыз. Зікір қылсаңыз, жаман көрмейсіз кішіні ше. Түсіндіңіз бе? Иншалла, саңыз сізге сауап болады, күнөден сақтанасыз. Қазір бір аз тұрып тұрсаңыз, намазды бүтін тамам өтіп кетесіз. Ұғып алыңыз. Кейбір учурда өтүүчүгө күнөө болот, кейбир учурда окуучуга күнөө болот. Намаз окуп аткан. Сиз мына эшикти мына жерден адам өтө турган жерге туруп алып намаз окуп атасыз да. Күнөөнү сиз дагы шектешсиз. Кане адам өткөн эле адам күнөөкөр болбойт, ошол окуп аткан адам да күнөөкөр болот. Сиз эмне үчүн ийм эле адам өтө турган, аргасыз ошол жерден өтө турган жерге туруп намаз окуп атасыз? Сиз ошону караңыз дагы, астыңызда сутра болуп калыңыз. Сутраны билесиздерби? Сутра деп коет болобу мында? Бир кол жалы сутра болот. Алдыңызга коюп коюңуз да окуй бериңиз. Бүттү. Же болбосо мына түркүктөр бар, устундар бар, же башка нерсе бар алдыңызда, же сумкаңыз бар, алдыңызга бир нерсе коюп окуңуз. Өзүңүз да күнөөкөр болбой, башканы да күнөөкөр кылбаңыз. Мына нерсени эске алып коюш керек да. Иншалла. Буткин болбой, ал кичинекей да. Ошо бир где-то биздеги сутра ошо бир колдой болуш керек да, бир 40 сантиметрдей болсун да, аз дегенде. 40 сантиметр, 50 сантиметр болду. Шкаф деле болот. Мыналар болот мына. Мыналарчы? Караң коесу? Уштар алдыңызга коюп коюп окусаңыз болот. Кайерин окуп кетти. Бул экөөсүн мисалы кесип өтүп, артынан өтүп намаз окуп. Эстегенде, дагы бир маселе. Мисалы сиз окуп атасыз, намаз окуп атасыз. Аркаңызда бирөө намаз окуп атат. Сизди ушул жерден адамдар өтүшү мүмкүн да, сиз сабыр кылып туруңуз. Адамдарга жардам бересиз өтүп кеткенге. Аркадагы адамга жардам бересиз намазды нормальный окуп алганга. Сиз туруп кетип калбаңыз. Кичине туруп туруңуз. Эгерде бул жерде эч ким өтпөсө, алдыда только стенка башка адамдар өтпөй эле турат да. Сиз ушул жерде турасызго, мындай карасаңыз тушуңузду окуп атат. Кааласаңыз бул жак менен чыгыңыз, кааласаңыз бул жак менен чыгыңыз. Эгерде бул жакта окуп аткан болсо, мындайынан кетиңиз. Бул жакта окуп аткан болсо, мындайынан кетиңиз. Алдынан өтпөңүз. Эртең апамды операция кыла, дуа кылып бересизчи. Алла Аллахым шифа берсин апаңызга. Амин шо. Мына көзүнөн операция болуп атат, бирөөсүнүн апасы операция болуп атат. Жараткан Алла Таалам толук туруктуу шифа берсин. Операцияларын жеңил кылсын. Үй бүлө бала чакаларын курсанчылык менен я Роббул Аламин жакшы кубанычтуу күндө таркатсынлар. Иншаалла. Куда кааласа. Жакшы дуа кылдылар. Бисмилла деп киргизгиле. Аллахтын бар экенин жана Аллахтын бир экенине далил келтирип айтып бериңизчи. Аллах акбар. Сиздин бар болгонуңузда Алла субхана ва таалаанын бар экенине мынакей. Макулбу бул аалам жоктон бар болгону жок да? То есть иншалла бул ааламдын кожоюну бар. Мына кагазды дагы ушу бирөө жазса керек. Же өзүнөн өзү жазылдыбы? А бул ааламды ким чызды муну? Кажоюну бар. Алланын бар экенин. Эми жалгыз экенине дегени. Эгерде эки кудай болгондо аалам тополом болуп кетмек. Кыргыздын жакшы сөзү бар. Эки баш бир казанда кайнабайт. Лау кана фихима алихатун иллаллах ла фасадата. Эгерде бул ааламда эки кудай болгондо ааламдын системасы давно талкаланып кетмек. Бирөөсү айтмакта мен буга жашоо берем. Экинчиси айтмак мен буга өлүм берем. Бирөөсү айтмак мен жамгыр жаадырам, экинчиси жок токтоп тур. Бир аздан кийин де. Тополом болмо. Андан башка да алхамда жалгыз Алла Тааланыңга тоолор. Алла ыраазы болсун. Азыркы учурда динсиздикке карата жооп берүү жана ыйманды бекемдөө үчүн Алла ыраазы болсун, алхамдулилла. Биздин бар болгонубуз ачык айкын далил. Ар бир нерсе далил. Караңгылык өзүнчө далил. Ар бир нерсе далил. Устаз, кыз жигит болуп сүйлөшсө чоң күнөө болот эмеспи? Эгерде ошол кыз жигит үйлөнө турган болсо, ошол күнөөлөрү жуулат деп уктум, чынбы? Жок. Никеге чейин болбойт. Никеден кийин күнөөлөр алхамдулилла жуулганы анык эле. Кусул кылганда жана башка, бирок никеге чейин болбойт. Суром. Аллах пайгамбарларын күнөөсүз адамдардан тандаган деп айтылат го. Анан кээ бир адамдар Дауд алейхиссалам бирөөнүн аялын алыш үчүн эрин жихатка жиберип, аялын
жүзүнчү аял кылып алган деп айтып жүрүшөт. Ушуга далил хадис же Куран аяттар бар. Жок, бул бардыгы жалган. Баягы ошол динсиздердин атайы динге жала жапкандардын бирөсү ошол. Ал пайгамбар. Мындай деп айтпаңыз, имандан ажырап каласыз. Жөндөн жөн эле бирөө ушу бир капыр, бир атеист ушуга окшогондорду токуп чыгарып динди жаманаттуу кылып жазса ишене бересизби сиз? Сиз Куранга ишениңиз. Туура эмес мындай жок. Өтүп кеткен адамга Куран окуп бүткөндөн кийин дуа кылып жатканда билип билбей кылган күнөөлөрүн кечир десе болбойбу? Өлгөн адамга кечирим суралбайт деп уктум эле. Рахмат. Жок. Өлгөн адамга кандай кечирим суралбайт? Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтканда: "Эй, азыр көмүлдү, койду. Силер деди мынакей. Истагфиру ли ахикум. Фа иннаху ал-ан юсал. Кечирим сурагыла бир тууганыңар үчүн. Анткени азыр сурак башталат. Кабырда азыр сурак башталат. Пайгамбарыбыз айтканбы? Сахих хадистер булар. Өлгөн адамга биз дайыма кечирим сурайбыз. Я Алла өлгөндөрдүн күнөөлөрүн кечиргин деп. Билгенин билип билбей деген ал туура. Кээ бир күнөөлөрдү адам билип кылат, кээ бирлерин билбей кылат. Билбей кылган күнөөлөр өтө көп. Билип кылганына караганда. Ошон үчүн экөөнө тең бул кечирим суралат бар нерсе. Бирөөнү окутуп койгон болсо, кандай белгилер болот? Ушулардан сактануу үчүн кандай сактаныш керек? Бир тууган эжем менен урушуп кеттим эле. Чалсам такыр албай жатат. Кантип чечем? Эми окутуп койгонун билбейм. Кандай белгилери экенчи? Сүйлөгөнүнөн, өзүн алып жүргөнүнөн, мамилелеринен, жөндөн жөн эле кыжалат, кээде жөндөн жөн эле ыйлай бергенинен, макул өзүн өзү чочуп ошого окшогон белгилер болушу мүмкүн. Толтура эле будан башка деле. Ушундай моменттерде иншалла окутуш керек. Өзүңүз окуңуз. Туган бүгүн өзүбүзгө өзүбүз дем салганды таштап койдук биз. Ар бир адам өзүн өзүнө камын көрүш керек. Өзүн өзүнө дем салыш керек. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам өзүн өзү дем салат эле. Жатаарда ихлас фалах насты 3 жолу окуйт эле. Ар биринде дем салып колуна деп башынан мынакей колу бети кайсы жерге чейин колу жетсе өзү сыйпайт. Пайгамбарыбыз жатаарда күн сайын жатасыз го. Андан кийин намаздарда, андан кийин саарки кечки сактануу дуалар ушуга аракет кылышыбыз керек, бири бирибизге жардам беришибиз керек. Бала чакага да дем салыңыз. Анан кийин мынал урушуп кеттим эле дейсиз, эми алхамда жарашканга аракет кылыңыз. Чалсаңыз албаса үйүнө барыңыз, белек бериңиз. Кайра мамилени оңдоп кетиш керек. Кош бойлуумун, уул деп жатат. Атын Муса деп коелу десек, орусча Моисей экен. Эчтеке эмес, Муса деп коюңуздар. Куранда Муса деп келет. Муса пайгамбардын аты көп аталат. Куранда эң көп аталгандардын бири Муса пайгамбар. Муса деп өзү курчтай айтат да. Устараны Муса деп коет арабтар. Муса пайгамбар улул азм. Нух алейхиссалам, Ибрахим алейхиссалам, Муса алейхиссалам, İsa aleyhisselam, Muhammed aleyhisselam bunlar ulul azma girer. Cünüköy emes. Ötö gayratlı ulu peygamberlerin. Men hazır bağımda tele okuyum. Anan tesbih tartpay turup balam üçün iki reket namaz okup jatam. Bir ele uulum bar, oşo tura o de. Niyetti kantip aytam. Jok, bağımda da giyin iki reket namaz turup okusanız bolbay kalat. Se bağımda da tan atkandan gün çıkkanga çeyin эки ирекет сүннөт, эки ирекет фарз деле окулганга уруксат. Каза болсо мейли. Айгизде балаңыз үчүн эки ирекет окуп койсоңуз өтө жакшы, бирок ал үчүн эмес. Күн чыккандан кийин 15 мүнөттөн кийин окуйсуз. Күн чыгып атканда дагы нафил намаз окусаңыз макруу болуп калат. Күн чыгып аткандан кийин күн чыгып атат, 15 мүнөттөн кийин ишрак деген бар, зуха деген бар ниет кылып, эки ирекет балаңызга окуп, дуаларын багыштасаңыз болот. Жоо сегеде уйкуңуз келип тияк чарчап калсаңыз, о турас саат бир 9:00, 10:00, 11:00 ошол учурда деле таарат алып туруп, эки ирекет балаңызга ошо Алла Тааладан алхамда кажет намаз дагы шүгүр намаз экөөнү бир кылып деле окуп, дуа кылып, келечегине, бардык жакшылыгына дуа кылсаңыз болот. Ниетти эчтеке эмес,
Қажет деп ниет қыла беріңіз. Қажет намаз. Қажет намаз бар да. Күйем Москвада балдарыма өзім намаз оқып жатқанда голосымды шығарып намазды үйретсем болады. Жо, намаздың ішінде болмай қалады. Сеп аял кішілер бардығы намазды ішінен оқиды. Намазыңызды оқып бітіңіз, бірақ балдарыңызға үйреткенде намаздың сыртында да үйретіңіз. Балам ұғып тұр, мынандай қылып оқиды деп тұр, айтып бере берін. Практика қылып, тияқ-пияқ үйретіп. Намаздың өзіне келгенде аны жоқ. Намаз бұзылып қалады да болмаса. Мен азыр 11-ші класта оқимын. Менің атам қайтыс болған 6 жасымда. Азыр апам болса басқа кішіменен жүреді, бірақ үйге келіп тұрады. Мен сұрайын дегенім, атам арқы дүниеде жек көрбейді апамды. Мен үйдің ұлысымын. Аллах. Арқы дүние мен бұл дүниені салыстырып болмайды. Адам өлгеннен кейін неке бұзылады. Сахабаларда дағы пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям немесінен бұл тәлімдерінен толтырған нәрсе. Башқаға мысалы күйесі өліп қалды, жолса аялы өліп қалды, ал аял алса, күйеге шықса, болады шариғат бойынша. Ал немесі жоқ. Тияқта наразы болады екен, қапа болады екен деп андай неме жоқ. Тақсыр намаз оқыған үйде арақ ішкен кіші болса, аның жанына жатса намазым қабыл болады. Арақ ішкен кішінің жанына жатсаңыз, аның кесепеті тиеді. Аға келген қарғыштың, оша қарғыштың үлішінен сізге да тиеді. Аның жанына отырып болмайды аға. Ақырын шығып кетіш керек, басқа жаққа кетіп қалыш керек. Тахаджуд намазын екі рекет оқығаннан кейін ат-тахият жана салаватты оқимыз да, ова. Қадимкіде еле намаз екі рекет оқығаннан кейін ат-тахият оқылады, салават оқылады, дуа оқылады, салам беріп ана намаздан шығасыз. Менің күйеуімнің түсінде екі жағы биік зо, ортада ұзын кеткен жалғыз жол биік асқада үңкірдің ішінде ақ сақал, сен уылды боласың, атын Шуайб деп қой дептір. Бізге кеңеш беріп қойасыз бұл ұстаз. Алхамдулилла ошол түштен кейін бір айдан кейін бі Алла бізге перзент нәсіп қылдып, ұшырда 6 айлық бойымда. Өзім 5 уақыт намазды оқуым, Құрани Кәрім кітебімізді оқуым, мешітке тәлімге кіріп тұрам, пайғамбарлар тарихы кітебінен оқып шыққанмын. Шуайб пайғамбар Муса пайғамбардың қайнатасы болған екен. Тура. Шуайб деген пайғамбар өткен туғандар. Шуайб. Муса пайғамбардың қайнатасы болады. Мадиян деген жерде Муса пайғамбар ошо Мисрден қашып жөнегенде Мадиянға барып, ошол жерде Шуайб пайғамбар екі қыздың біреусінің некесін Муса пайғамбарға қиып берген. Қайнатасы. Жақсы болот қойсаңыз бұл пайғамбардың аты. Менде грыжан бар екен. Ошого массаж ер адамды жасаса болады. Жоқ. Массажды еркекке, аялды аялға жасасын. Әлбетте, аялы күйесіне, күйесі аялына жасаса ештеңе емес. Бірақ жалпы мұндай массажды намахрамдарға болғанда еркек еркекке орып жатқан болса, аял аялдықын. Егіз балдарға қандай мұсылманша ысым қойса болады. Емі қарап көріңіз, сөзсізде ұйқаш болысы зарыл емес. Біз ошентіп алғанбыз да. Атақ иншаалла қой берсеңіз болады. Егіз балдар дедіңіз бе? Хасан, Хусейн деп те қойсаңыз болады, мысалы. Толтыр әлі башқа деле аттарды. Абубакір, Али деп те қойсаңыз болады. Ештеңе емес. Қарап көріңіз. Тахаджуд намазда емне деп ниет қылады? Сүннет деп пе, же парыз деп ниет қылады? Жоқ, жоқ, жоқ. Тахаджуд жөн еле. Екі рекет тахаджуд оқығанға да өле ниет қыла бересіз. Бұл өзі сүннет намаз. Сүннетінде дағы мустахабқа кіреді. Нафил да? Атеки немесе атым дейді, парыз емес бұл. Сүннеті муаккада дей тұрғандай, мысал күндіз оқытан, андай емес да? Қандай дуа бар умраға барыш үшін? Я Алла, мені умраға жеткір деген дуа бар? Умраға қауыл қыл деген дуа бар? Кейбірлер үшеден ләббәйк айтады, аттыру емес е? Ләббәйк қашан айтылады? Ләббәйк айтылғаны ихрам байлағанда айтылады. Жана ләббәйкті айте өресін, айте өресін, айте өресін, қашан тоқтатасын, Кабаны көргенді. Ошо қой чейін. Ажылықта шайтанға ташырытқанға чейін айтылады. Қашан айтылады кен, ихрам байлағанда.
Başka uçurda emes. Кейбирлер ушундай чыгарып алыптыр. Ким бул жактан лаббайк айтса, Куда кааласа эмеге алып барат экен. Умрага ажыга алып барат экен да. Эң жакшы мындай да, бактылуу болгонду кааласаңыз, башкаларды бактылуу кылыңыз дейт да. Кандай дейт? Бактылуу болгонду кааласаңыз, башкаларды бактылуу кылыңыз. Алла сизди бактылуу кылат. Умрага барганды кааласаңыз, башкаларды умрага жибериңиз. Кантип? Сизде акча жок мисалы. Бирок башка байларга айтыңыз. Машалла, умрага барып келин депчи. Башкаларга дуа кылыңыз. Умрага барып келсин деп. Периштелер сизге дуа кылат, умрага барсын деп. Ана иш оңой бүтөт. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам айткан: "Дуанын эң тез, күчтүү кабыл болуусу бир мусулмандын артынан дуа кылуу" деген да. Мисалы Эшмат. Мен Эшматка дуа кылып атам. Ал бул жерде жок. Э Алла, ушу Эшматты умрага кабыл кыл. Жолун ач, багын ач. Э Алла, таква кыл, бактылуу кыл деп. Эмне деп дуа кылсаңыз, Алла бир периште сизге кудум ошо дубаны кылат экен. Валяка мистезалик, валяка мистезалик. Сизге дагы ошондой, сизге дагы ошондой, сизге дагы ошондой дей берет экен. Эми сиздин дубаңыз тиген акысына канча кабыл болобу болбой мен билбейм, бирок периштеники сиздин акы точно кабыл болот. Периште сизге дуа кылып атат. Шейх эмес, бир алым эмес ал. Намазга уктап калган. Кедемешке келип кеде келбеген. Ачуусу келсе урушуп кеткен. Э, бияка бар, мына жак бир жакты аям карап койгон, анча мынча нерсени жеп койгон. Жок, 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 жок. Бул периште, периштенин дубасы сиздин акыңызга калган. Ошон үчүн умрага баруунун мынакей оңой жолдорунун бири башкаларга даават бериң, жасурларга дуа кылыңыз. Куда кааласа Алла таалам сизге да жол ачат иншаалла. Бул жалат болгон алып барат. Мен кесерово болгом. Бирок ошол кесерово болгон жер ачык перевязка кылып жатабыз. Ушул учурда намаз окуп баштасам болобу? Болот. Нифас каны токтогон болсо, кесерово болгон жерден эгерде канча болсо ал жерди перевязка кылып ороп койдуңуз да, башка менен альхамдулилля таямум кылып окуп кете бересиз. Эгерде жуунганга уруксат болбосо. Ата, бир жуунуп аласыз дагы, бир жуунуп аласыз, андан кийинкисин альхамдулилля намаз окуп кете бересиз. Эгерде бул перевязкада кайра-кайра кан чыгып туруп калышы мүмкүн да. Перевязка кылганда кайра-кайра кан чыгып турат. Ар бир намаздан алдын иншалла дарат алып намазда окуй бересиз. Эгерде дагы кишиде дарат алуу оор болуп аткан болсо кыжалат болбоңуз. Таямум кылып намаз окусаңыз болот. Бирок намазды таштабаш керек. Устаз, эгер адам ооруп калса, сууга же нанга же кандайдыр бир нерсеге Аллахтын кереметтүү ысым сыпаттарынан ассалам деп айтып дем салса шыпасы болобу? Жана Аллахтын разылыгын алуунун жолдорун пайгамбарыбызды кантип түш көрсөк болот? Кандай амал кылып? Мен нан, суу деп булар керемет ысым сыпаттарга айтып шыпасы болот. Эчтеке эмес мындай да. Аллахтын аттары Куран-ы Каримди кайсыл жерге да дем салсаңыз болор. Тирүү кишиге деле, өзүңүзгө деле, ичип аткан сууңузга деле, жеп жаткан наныңызга деле, э? Бардыгына боло берет. А экинчиси мынакей Алла тааланын ыраазычы алуу жолдорду. Пайгамбардын сүннөтүн бекем кармаш керек. Кантип түш көрсө болот эми Алла тааладан ал. Дуа кыла бериңиз. Бирок пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламды түштө көрүү. Сөз бирөө көрбөй калган адам бактысыз болуп, көргөн адам бактылуу болуп андай кеп эмес. Пайгамбардын сүннөтүндө жашаган адам бактылуу, сүннөтүндө жашабаган адам бактысыз. Эгерде түш көрүп туруп дагы эгерде сүннөтүндө жашабаса туган бул бактысыз болуп. Түш көрбөй эле пайгамбардын сүннөтүндө жашаган болсо бул бактылуу болуп. Ошон үчүн түш маселесин андай эле номер одинге коюп койбоңуз да биринчиге. Биринчиге сиз тирүү затсыз, альхамдулилля, пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын баардык сүннөттөрү, жол жоболору биздин алдыбызда. Вот ошону карманыңыз. Түш көрүп калсаңыз нур үстүнө нур. Болбой калса кыжалат болбоңуз ал. Бирок сиз альхамдулилля түш көрбөстөн эле пайгамбарыбызды сүйүп калгансыз. Пайгамбар саллаллаху алейхи сүннөтүн бекем кармагансыз. Күйөөм сакалын аябай өстүрдү, өпкөсүнө жетет. Мага жакпайт, бул туурабы дейт. Бир уч коюңуз калганы. Хазрет Абдулла ибн Умар разияллаху анхума, мына сахабалар пайгамбарыбыздын менмин деген сүннөтүн аткарган сахабалар, бир сүннөтүн таштабагандар. Ошо өзү бир уч калгандан кийин мына бир уч калганы алып коет эле. Все.
Аял кишинин гусул алуудагы чачын өрүп алуусу боюнча маалымат бериңизчи, кандай учурда мас тартабыз? Гусул алганда азыркы мурдагыдай өрүбөй калды кыздар, келиндер деле. Ошон үчүн толугу менен жууш керек. 3-4 жолу мындай кылып өргөнгө окшотуп таштап койгон, ал сөзсүз жандырыш керек дагы, ар бир түктүн түбүнө гусул жеткириш керек. Эгерде майда өрүлгөн болсо, билесиздер мурда майда өрүлгөн үчүн. Ошону жандыруу, кайра өрүү машаккаттуу. Шарият ошолорго уруксат берген. Алар кандай? Чачтын ушу баштагы мына теридеги түккө суу жеткиргиле депчи. А калгандар масык менен жандырбай эле. Аял зына кылса эмне кылса болот? Тоба кылсын, истигфар кылсын, ыйласын. Өтө айырсыздык иш. Өтө айырсыздык иш. Чоң күнө бул. Тоба кылып, ыйлап-ыйлап дуа кылсын. Куран аяттары жазылган кагаздарды мечиттин жанында магазиндерде сатылат. Ошол кагазды сууга салып, ичип жана чайканып дарыланса болобу? Кылышат эми. Кебилерин ичип, кебилерин аяттары жуунуп, бирок ошол жазылган сууларды чы эми неде кагаздарды чы ошол бир тевелендиге, таштандыга таштабаш керек. Агызып ириш керек. Менин кызымдын атын чоң атасы койгон. Уялбу деп. Бирок кызыма аты жакпайт. Эскиче ат деп. Буюрса дагы төрөйм. Жакында кандай ат койсом жакшы кыз деген узи деген дейт. Кандай ат койсом жакшы кыз деген узи деген деп. Карап көрүңүз машаалла. Азыр иша кыздардын жакшы аттары толтур а. Машаалла. Энелерибиздин таква аулиялардын эне. Рабия деген энебиз бар. Кандай деген аулия аткан. Мариям энебиз мынакы Иса пайгамбардын апасынын аты. Мария деген мына пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямдын жубайынын аты. Хафса, Хадиша, Фатима, Айша. Машаалла, жакшы аттар толтур а. Карап көрүңүздөр. Багымдат намазды азанга чейин окуса болобу? Жок. Мындай караңыз да. Багымдат намаздын таң аткандагы убактысы өз учурунда айтыла турган болсо, азандан мурда окуса болбойт. Эгерде багымдат намазды азанчы уктап калып, кеч айта турган болсо, бирок убакыт кирген, анда окусаңыз өтө берет. Намазыңызчы. Ошон үчүн кеп мынал жердеги мурунку адамдар биринчи ушул убакыт кирер замат азан айтат эле да. Азыр кээ бир мечиттерден угуп калабыз да, убакыт кирген 20 мүнөттөн кийин, 15 мүнөттөн кийин азан айтылат да. Бирок убактысы кирген. Ошон үчүн иншаалла мына азанчыларга дагы айтаарыбыз ушул эле. Убакыт кирер замат айтып коюңуздар, адамдардын намаз окуганы жакшыраак болсун да. Эң жакшысы азандан кийин намаз окуш керек. Баласы өтүп кетсе бейиште күтөт дейт. Бир жумалык бала түшүп калса да бейиште көрө. Ооба. Бир жумалык болсо дагы. Шапаат кылат. Ата энесинин этегинен кармап, Алла Таалага ортомчулукка түшөт. Ата энеси күнөөкөр болуп дозокко кеткен болсо, Я Алла, менин шапаатымды кабыл кыл, бейишке киргиз деп айтат. Алардын шапааты кабыл болгон деп пайгамбарыбыз кабар берген. Устаз, фарз намазын сүннөтүн намаздын убактысы кире электе окуса болобу? Жок. Намаздын убактысы кире электе болбойт. Намаздын убактысы киргенден кийин анан окуш керек сүннөттү. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Менин атам жакында раматылык болуп калды. Алла райымын алсын. Эми карындашы үйдү өзүңөр өткөзүп ал, үйдү өзүңөр өткөзүп алды. Өзүнө болуш керек, а? Өткөзүп алды. Ошол үйдө мен калышым керек деп айтсам түшүнбөйт. Ал үй чоң атаман калды. Атама эми мага калыш керекпи? Мындай да туугандар. Адам өлгөндөн кийин мураска, мал мүлкү мураска бөлүнөт. Эгерде ошо атаңыздын үйү болсо, анда карындашын акысы жок. Балдары турган кезде, тирүү кезде карындашын акысы жок, карындашына берилбейт. Бир туугандарына берилбейт да. Өлүк. Өлүктүн ата энеси барбы же жокпу? Жок болсо болду. Ушу өлүктүн аялы же күйөөсү барбы же жокпу? Ошолорго. Негизгиси анан кийин балдары, кыздары.
Өлүктүн бир туугандары мурастан үлүш ала албайт. Балдары турган болсо. Балдары, кыздары барбы? Болду. Кээде өлүк мындай болуп калат да. Жаш бала эле болуп калат. Бай, бирок үйлөнгөн балалуу болгон эмес. Мейли бир туугандары бар. Баласы жок да. А, ошондо, ошондон кийин анан кийин бир туугандардын кезеги келет. Бул болсо аларга берилбейт. Ошон үчүн жакшынакай урушпай, талашпай эми бөлүшүп алгыла карап. Аял кишиге эркек кишилерди көрсө болобу же күнөөбү? Мисалы, эшиктен, телевизордон жана башка. Эмне үчүн? Эмне зарылчылыгы бар көргөнгө? Кумар менен шахват менен караган болбойт ал. Ал арам нерсе. Зарылчылык болуп калса, уруксат шарыятта. Устаз, үй бүлөдө ата кыз баласына кандай мамиле кылыш керек? Айта кеттиңиз, Алла разы болсун. Кыз балага өтө мээримдүү мамиле кылыш керек. Сый мамиле кылыш керек. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Фатима энебизге өзүнүн кызына өтө сый урмат менен мамиле кылып, келгенде ордунан турат эле ата. Пешенесинен өбөт эле, отургузат эле. Амин. Раббана атина фид дунья хасанатан ва фил ахирати хасанатан. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Жазакум хайр. Shadow.